Бир белгиси бар, ачыктыктын бир үлгүсү бар. Бул жаш бала. Жаш балада кыйтырлык да жок, жаш балада текеберлик да жок, жаш балада кандайдыр бир өзүмчүлдүк да жок. Анда табиий ачыктык бар. Ошондуктан баардыгыбыз жаш балдарды жакшы көрөбүз. Душмандын баласы болсо да жакшы көрөбүз. Эмнеге? Ал жаш бала, анда эч нерсе жок. Жана жаш балдарга зулумдук кылганды баардыгыбыз жаман көрөбүз. Эмнеге? Ал сага көңүлү менен ачык болсо, сен кантип ага кол көтөрдүң, кантип аны алдадың, кантип анын акысын жедиң жана ушул сыяктуу. Ачыктыгыбыз жаш баладай болуш керек. Колубуздан келеби? Мындай бир элестеткиле: мээде үч адам отурат. Бири ата жана эне, бири бир аябай эсепти билген моундай бир менеджер деп коебузбу, ушу иштин көзүн билген бирөө бар, анан бир жаш бала бар. Ушу жаш бала эми эле бир нерсени алайын дейт, бир нерсени сүйлөйүн дейт, бир нерсени сурайын дейт, өзгөрөйүн дейт. Муну ата эне тыят да: «Жөн отур, уят, жөн отур, уят». Кыргыздын мээсинде могу нерсе кирип алган: «Жөн, жөн, жөн, уят, эмне, элдер эмне дейт, жөн». Жок, мен баары бир муну билишим керек, мен муну сурашым керек, мен муну үйрөнүшүм керек деп, мынау жаш бала кайра болбой эле алдыга умтулса, обдулса, мынау менеджер чыгат, колду чөнтөккө салып: «Сенин айтканың баары бир туура эмес болот, андай эмес, сеники туура эмес, сен айткандай болбойт», деп, кайдагы бир аргументтер менен экөөсү тең мына ушу жаш баланы тыйганга аракет кыла берет. Ачыктык качан ишке ашат? Качан? Мына ушу экөөсүн отпускага жөнөтүп ийгенде, 2 саатка мага тийбей тургула, 2 саатка мен жаш баладай ачык болуп алайын деп ачылабыз. Анан ушул жерден бир натыйжа чыгат. Колубуздан келеби? Кана, бир жаш баладай кыйкырып койбойлубу? Кээде жаш балдар деле чоң кишилердей олуттуу болуп алат го мындай. Жок, өзү олуттуу жашоо керек, бирок кээде ушундай моменттер бар, мээни жана жүрөктү ачышка туура келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жанында сахабалар эмне үчүн сүймөнчүк болгон десе, жаш баладай ачык болгон. Ар бир айткан сөзүнө ачык, ар бир кыймылына ачык, бир да сындап караган адам болгон эмес. Эмне үчүн аалымдардын тегерегинде адамдар ошондой болот дайым, 24 саат? Мен го азыр бир 2 саатка. Себеби алардан ала турган нерсе жабыктык менен келбейт, алынбайт, кайненелик менен алынбайт, ал ачык, жаш баладай ыклас менен келет.